коррупцияға каршы аеосуз күрөштүн экинчи этабы башталууда бұл өте оор болот жана бир бир жарым жылга созулат бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары укмкнын жетекчиси камчыбек ташиев fеceбукk баракчасына жазды ал жемкорлукка каршы күрөштүн биринчи этабы аяктаганын кошумчалады коррупция тамырын терең жайғандықтан алты айга коюлган план эки жарым жылга созулду дейт ташиев экинчи этапта паракорлор зыянды эле калыбына келтирбестен соттун чечими менен жазаланат биринчи этапта коррупционерлер зыянды и нече эселеп төлөп берип абактан кутулуп келген коррупцияга каршы күрөштүн оор мезгили башталып жатат мен баарынан баш тартуум керек майда чүйдөнү айтпаганда бала бир тууган дос жолдоштор туугандар деп айтылат камчыбек ташиевдин билдирүүсүндө кооптуу жана татаал тапшырма аткарууга киришип жатканын жазган атайын кызматтын башчысы бандиттер каракчылар бирөөнүн мүлкүнө көз арткандар контрабандисттер мамлекетти алдаган шылуундар түп тамыры менен мыйзам чегинде жок кылынаарын эскертти бул боюнча тапшырманы президент садыр жапаров берген кошумчалап уақыт өтө аз қалғанын белгилеги